Бар жанакы. ВАЗ 2107, 90-жылы чыккан, 1,5 объем, 115 000 сом сурап атыптыр. 553 21 99 38. 115 просит, да, байке? Да. Как отдать? 110. 110. Салон мындай. Мынакей Нива, 200 000 сом сурап атыптыр, 2003-жылы чыккан, 1,7 объем, обмен бар экен. Номерлери доплатой мне дейт. Буга төлөп алмаштыра тургандар болсо, обмен кылат экен. Мынакей моундай УАЗ Патриот, 116 000 ашыгы менен пробег, 2,7 объем, 5900 доллар сурап атыптыр. Чыккан жылы 2012. 555 45 84 60. Расходу 10дон 14кө чейин. ВАЗ 21099, 99-ка, 2002-жылы чыккан, 1,5 объем, механика, 7-8 расход, пять ступка, 160 000 сом сурап атыптыр. 0773 70 45. Абалы отличный деп жазыптыр. Кана, көрөлүчү, салон отличный экен. Салону орто салон. ВАЗ 21099, 2002-жылы чыккан, 145 000 сом сурап атыптыр. Мынакей, достор, байланыш номери 553 07 71 11. Салон мынакей, достор. ВАЗ 2107, 28 000 эле пробеги бар экен, 2011-жылы чыккан, 225 000 сурап атыптыр. 0706 16 00 77ге чалып көрүңүздөр, соолашып көрүңүздөр, арзандатып берсе керек. Нива 2131, чыккан жылы 2008, 70 000 пробеги менен, механика, коробка, 1,7 объем, абалы отличный, 300 000 сом деп турат, 280 000ге берем дейт. 550 23 60 07би номериңиз? 0773. 773 40 00 00 07. 07ге чалат экенсиздер. WhatsApp дагы бар экен. Маке, салон. Бул пробегтер родной. Пробеги родной, достор. ВАЗ 2107, 103 000 пробег, 2011-жылы чыккан, 1,7 объем, механика, 5-7 расход, 105 000 сом сурап атыптыр. 702 18 42 10. ВАЗ 2107, 2007-жылы чыккан, 1,6 объем, 6-7 расход, 150 000 сом. 0512 91 86. ВАЗ 2107, 2006-жылы чыккан, 1,6 объем, инжектор, 110 000 сом. 709 37 50 50. Так, 07нин ичи. ВАЗ 2107, 2006 жылы чыккан, инжектор, обмен жок, 110 000 сом. 504 79 99 33. Силердики, байке, 110, түшпөйсүңөрбү анда? Жок, ээси башка, просто карап турчу эле. Могул жерде дагы бир 2107 ВАЗ, 2010 жылы чыккан экен, 1.5 объем, газ, бензин, газ дагы бар экен, 110 000 сом, достор. 504 10 30 77. ВАЗ 2107, 2007 жылы чыккан, 1.6 объем, механика, коробка беш ступка, 95 000 сом. 505 19 44 44. Ээси уктап атыптыр, козгобой эле коелу. Мынакей, алдыңыздарда ВАЗ 2107, 2009 жылы чыккан, механика, беш ступка, центральный замок, сигнализация, 145 000 сом сурап атыптыр. 0759 14 15. Мынакей, достор, моундай Нива, 97жылы чыгыптыр, 1.7 объем, 3300 доллар сурап атыптыр. Байланыш номери 0703 54 64 64. Салон кожа экен, мынакей. ВАЗ 2107, бир хозяин, 2011 жылы чыгыптыр, резинасы жаңы экен, 175 000 сом сурап атыптыр. 0770 77 05 77 номерине чалып көрө бересиздер. Нива, достор, крышасында багажы менен, 2003 жылы чыккан, 1.7 объем, механика, беш ступка, 220 000 сом, инжектор. 703 05 80 90. Мынакей, достор, жолдун боюнда мындай копейка дагы бар экен. 60 сурап атам, 55ке берем дейт. Байланыш номери моундай. Буну канчанчы жылы чыккан дедиңиз, байке? 73. 73, а салон Бир мындай. Аварияда болгон эмес, бул эместе жок. Авария болгон эмес, машина таза экен. Мынакей, копейканын фанаттары чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Дагы бир Нива, 2003 жылы чыккан, механика, коробка, инжектор, 260 000 сом. 703 05 80 90. Салон. ВАЗ 2106, чыккан жылы 2002, 1.6 объем, беш ступка, механика, 135 000 сом. 773 20 02 87. Салон. Москвич, достор, 412 700 пробеги менен, чыккан жылы 87, 120 000 сом сурап атыптыр. 777 25 37 25. Крышасында багаж.